атам да. Мен мына уктап калган окшойм. Кыйла жылдан бери мындай жаштардын сабагын, мындай сүйлөгөн, ушундай көптү билген жаштарды көрө элек элем да көптөн бери. Мен көп жерлерде болуп, көп жерлерде жүрөм, көп мектептерди текшерип жүрөм. Ушунчалык ичим ооруп кетет эле жаштарга, кандай ушул жаштар окуп, ушул билим алгысы келбейт деп. Мен бүгүн сенин сабагыңды көрүп отуруп, мен 76-жылдагы Шериев агайымдын сабагында отургандай болдум да. Шериев агайды ким тааныса, ал ошол Ош ОГПИде, андай институт эле, ошол институтта иштеген, ушунчалык бар жогунан кудайым берген таланттуу агай эле да. Анын мындай турпаты, анын сулуулугу, анын сүйлөгөнү, анын билими ушунчалык. Анда студент, биз дагы баягы мынау айткандай жаштык, мас кез, кээ бирибиз сүйүп, кээ бирибиз жакшы көрүп, кээ бирибиз ушунчалык сабагынан эч кимибиз калбай сабак өтчүбүз да. Мына ошол мезгилдеги Шериевдин айткан сөздөрүн сен азыр кайталадың. Ошол мезгилдеги Бейшекеев агайыбыз бар эле, синтаксистен берген, ушунчалык мээңди ачып куюп коет эле. Мына ошол сабактарды мен бүгүн сенден көрө алдым, кызым. Андан кийин сенин баягындай ушунчалык жагымдуулугуң, ушунчалык эркелеп сүйлөгөнүң, ушунчалык адамга жакындыгыңды биздин Сүйүнбек Ибрагимов деген декан агайыбыз бар эле, бизге эмеден сабак берет эле. Мына ошол агайларымдын баардыгын бүгүн сенден көрүп отурам да, кызым. Мен өтө, мына тилче эжекелердин баардыгы эле ошондой сезимде болсо керек. Мага аябай сабагың жакты. Ушуну бизге тез тез, мейли акча болсо деле, ушул өтүп берсең, биз сенден суранат элек. Себеби мына кийинки жаштар ушундай сабактарды көп өтсө, мен дагы үмүтүм үзүлүп кетет эле да. Ушул жаштар, азыркы ушул муундарды кантип тарбия берет өзү билбей туруп деп нааразы болуп кетчүмүн. Бүгүн мен ойгондум. Бүгүн мен, демек, ишенип жатам, биздин Кыргызстан келечегибиз бар экен, Кыргызстан өнүгөт экен, Кыргызстан өсөт экен. Мен ушуга бүгүн ишендим. Андан кийин ушул бүгүн 3 күндүк сабакта мен мына жаштар, айрыкча сага, мына Айпериге, андан кечеги Нуркызга ушунчалык ыраазы болуп, чын дилимден, ичимден катамды берип, ушунчалык силерге дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди өзүмдүн атыман каалап турам да ичимде. Эми үйдөгө барып, кечээ мына экөөнүн сабагына ушунчалык ынанып бардым эле, бүгүн сеники кошулду, анан да өтүп кетти да ошол. Рахмат.